Урматтуу достор, саламатсыңарбы, кандайсыңар, жакшысыңарбы, иштериңер жакшыбы? Биз болсо жумушка чыктык. Азыр болсо 4-июль, саат болсо 9:30 болду. Бүгүн болсо жумуш кандай болот, көргөзөбүз. Бүгүн жума. Күн болсо жамгыр жаайын деп атат, күн салкын, шамал болуп атат. Москвада азыр кичине салкын болуп атат. Андыкта биз менен чогуу болуңуздар, достор. Эгер канал кызык болсо, каналга жазылып, катталып кетиңиздер. Келди, 49 минута. Завершаем. 1920 рубль дейт. Спасибо за поездку. Заказ будет Достор, оплачен Волоколамкада наличными. жүрөбүз азыр. Для улучшения качества Больницада. А вот заказ дают, заказ. Опа. Долгий заказ экен. Аэропорт Внуково, 154. Берем. Шлагбаум откроется автоматически с Заказ. Заказ отменен. Отмена кыла берип атат. Рейтинги да начар болчу бирок. Мен силер менен дагы бир нерсени бөлүшүп коеюн деп атам да. Что такое лудоман? Лудомания деген бул эмне? Бул лудомания деген бул эме да. Азартниктерди лудоман деп коет. Жанагындай казино ойногон, карта ойногон адамдарды бул эме лудоман деп коет да. Лудомания — это хуже наркомания деп коет. Лудомандар мындай айыгыш өтө кыйын да. Ошондуктан силер инелериңерди, балдарыңарды бүт баарын көзөмөлдөгүлө. Азыр телефон болуп атат. Телефон менен баарын кылышып, телефон менен казино ойношот, ар кандай нерселерди кылып атышат. Буга кирип кетсе жаман, мындан чыгыш өтө кыйын өзүчү, бул өзүнчө оору да. Эмоция берет, жана ойноп атканда булар эмоция үчүн баарын даяр болуп калат, үйүн сатып, канча деген акчаларын уттуруп койгондор бар да. Даже мен өзүмдүн случайымды билем, тааныш байкелер үйүн сатып, анан жакшынакай эле 55 000 долларга сатып, үйүн жакшынакай эле үйүнө кетип баратып, анан жолдон кирип кетип, казиного, анан уттура беришкен да полныйчы. Анан аны уттурган соң, анан башка жерлерин сатып, машинасын сатып, дагы үйүн сатып, ушинтип көчөдө калышып, ушундай случайлар өтө көп да. Анан семьялар бузулат, жаш семьялар бузулат. Азыр болсо Москвада жанагындай запрещенный казинолордун баарында эле кыргыздар мындай дейт, не то что кыргыздар, вообще азиаттар, тажиктер, өзбектер көп дейт да ойногондорчу. Анан көп азгырылбагыла, эптеп септеп иштеп атабыз, өзүбүз араң жүрөбүз. Бул негизи для развлечения ачылган нерсе болчу да, а на самом деле вот элдер карабайсыздарбы, ооруйт да. Бул лудомания, бул өтө оору да, буну менен надо лечиться. И Ютубтан ар кандай роликтерди көрүш керек, ар кандай кадамдарга барыш керек. Аябай өзүңдү өзүң тарбиялабасаң, жашоодо көп нерседен бүтүп турасыңар да. Кимде ким эгер ойноп аткан болсо, ставка коюп аткан болсо, жана ракетаны уштуруп аткан болсо, абайлаңыздар, достор. Абайлап, акырындан бул нерседен чектеңиздер. Заказ берип атат, достор. Алып коеюн силердин көзүңөрчө. Пик пик. Хорошего дня. 34 минута. 1200 Спасибо за болду поездку. общий. Заказ Линияга будет чыгабыз. оплачен картой. Для Сексен улучшения күйүп атат. качества обслуживания. Шереметьево барайын дейм, бирок баргым келбей эле атат, кайф жок. Шереметьево обедтерде, может, жакындасак өтөбүз. Мына берип атат, достор. 152. Берем заказ. 1080, 1050 рубль. Спасибо за поездку. Достор, мен буякта жүрөм, көрдөр, кеф өчүп калды азыр. Кичине өйдөрөөк чыгып туруп кефке чыгам могул жактанчы. Могул жактан чыгайын деп атам, Шукино жака барайын деп атам азыр. Поставьте нам оценку в приложении. Ушул жакта жүрөм, достор. Берип аткан карагылачы. Алдым. Мына жерден да берди. Всего хорошего. До свидания. 47 минута. Ехе, не дей аласыңар, Спасибо за жигиттер? поездку. Заказ будет Сурооңор оплачен барбы? наличными. Линияга Для чыгалы, улучшения кеф качества күйүп атат. обслуживания. Поставьте нам оценку в приложении. Берет. Жок, берип атат, берип атат, 136 менен берем. Заказать мне это. Заказ отменен. Гарибальдига берип атат. Тиги эмнеге отмена кыл десеңер, баягы центрга кетет экен деп коебу, центрдин ортосуна, площадька. Что-то баргым келбейт да, отмена кылып койдум. Бең бең заправкага келдик. Айда, заправкага келип. Кирип турабыз азыр. Кофе ичсе болот бияктан. Мороженое. Эмеси бар. Кофе сактайм. Бонус бар да. 400 рубль бонусум бар. Можно четвертая колонка? Четвертая. Да, я вас не снимаю. Пиши. Сколько? Ага, хорошо, да. Ага, спасибо. Урматтуу достор, биз азыр заправкада отурабыз. Заправкадан кичине кофе ичип, эс алып отурам бир. Анан чыгып алып, кайра иштейбиз. Көчө болсо видеорегистратор заказ бергенбиз. Видеорегистратор келип, анын болсо эмеси келбей калыптыр. Деген флешкасы келбей калыптыр. Бүгүн болсо кичине обзор кылып, установка кандай кылат, ошолорду көргөзөйүн деп аткам да. Кудай буюрса, жакынкы араларда силерге ошону установка кандай кылат, проводдорун кандай тартып келет, телефонго кандай кошот, ошонун бүт баары менен тартып туруп, каналыма бөлүшүп коем. 810 бул 70 майдын эң күчтүүсү. Силер болсо 70 май 200, 70 май 300, 70 май 500дөрдүн алсаңар болот. Примерно 70 200дөрдү бир 7000, 8000 аласыңар да, 70 май. Андан кийинкилерин примерно 10 000 тегерегинде, 12 000 тегерегинде, 15 000 тегерегинде ушундай аласыңар. Мен болсо примерно бир 19 000 сомго алдым да. Ошо, достор, кечке чейин иштейбиз, Кудай буюрса, анан результат кандай болот, силер менен, Кудай буюрса, бөлүшөбүз да. Бул болсо 4К тартат меникичи. Достор, видеорегистраторду сөзсүз коюңуздар. Салондун ичин тартканда дагы, сыртын тартканда дагы коюңуздар акчаңарды аябайчы. Бул өзүңөрдүн безопасностуңарга өтө керектүү нерсе да. Ар кандай подстава болуп калат жолдо, ар кандай нерселер болуп калат. Эми жашоодо боло берет да. Время случается везде дейт го. Ошондуктан өзүбүзгө сак болуп, алып коюп койгула. Төөдөн качкан бээ деген. Муну алып коеюнчу. Заказ. О, заказ алдым 1.27 менен. 1.70 менен бергенде албай койдум элем заказ. 31 минута. 790. 58 мүнөт. 1900. Достор, мен эмеде жүрөм. Долгопрудныйда. Азыр ылдый кетеличи кичине. 1.14. Достор, навигатор кечирип коюп болуп атат го. Менин навигаторум биякта жүрөт, заказ болсо биякта жүрөт. Кыскасы, кечирип коюп болуп атат азыр. Да, достор. 36 минута. 1033 дейт. Эмеде жүрөм, достор, Химкиде жүрөм. Ой, Москваны көздөй кетиш керек, бүгүн пробка болуп, садикке барышым керек. 27 минута. Коптево метро жакта жүрөм. 1100 наличка. Маросейкага берип атат 1.34 менен. Ала берейин. Центрга келдик, центрга. Так, еще надо все такое вытянуть. Достор, бүгүн болсо үйгө келдик. Азыр жумуш бүттү. Балам экөөбүз келдик. Балам артта отурат. Эртең болсо жумушка чыгабыз. Кудай буюрса, бүгүн примерно бир 9-10дун тегереги иштедик. Анан эртең, достор, лизинг боюнча, лизинг азыр актуальный, лизинг кандай болуп атат, мен өзүм жеке оюмду айтып берем силерге. Анан ары карай силер кандай чечесиңер, аны өзүңөр билесиңер да. Мен эртең силерге по полочкам кандай болот, лизингди төлөй албай калсаң кандай болуп калат, ошондой бүт моменттердин бүт баарын силерге айтып берем, достор, буюрса. Биз менен чогуу болуңуздар. Канал кызыктуу болсо, каналга катталып, балча айтып, лайктан баскыла.